Төрт участок катарынан сатууга чыкты. Үйгө чейин асфальттанган жол, достор. Ар жагында бала бакча, ошондой эле мектеп, мечит да бар. Аткан үйгө баруу үчүн Барпы Алыкулов магистралдан, достор, мына Күн Туу тараптан өткөндөн кийин бул жерден Кызыл Туу айылынан Исмайыл айылында жайгашкан ушул көчө, Билал көчөсү, биринчи линияда жайгашкан сатылып аткан участок. Бишкектен автобус каттайт. Мына сатылып аткан участок ушул дарбазага чейин төрт участок, 4 сотуктан бөлүнгөн, достор. Баасы 35 000 доллардан деп атат. Автоунаага да алмашуу жолдору каралат, электричество бар, ошондой эле суу кирген. А заездге болсо, достор, 6 метр жол берилген. Катарынан 4 сотуктан, размери 15ке 26 размериндеги 4 сотук, 4-5 ушундай аралыкта. Байланыш номери, түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 703 51 20 44 номерлерине байланыша бериңиздер. Базар жок Элдияр Доллар каналдарына катталып, достор, участок издеп жүргөндөр менен бөлүшкөндү унутпаңыздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.